Саламатсыздарбы, сүйүктүү угармандар. Сиздердин назарыңыздарда Кубанычбек Аркабаевдин «Эненин эрдиги» аттуу кур чокуялуу баянынын 10 бөлүмү. Окуп, аудиолоштурган Жылдыз Турсунбаевна. Бул тууралуу акимге чалып билдирип, Акбар 2 сааттан кийин кайтып келгенинче күтүп турду. Акбардын үйгө келип кирип кеткенин укканынан кийин аким өзү жетип келип, сактык үчүн бир аялдамачалык алыс токтоп басып келген Толикти салып кетти. Ал жолдо ката Акбар менен маананын сүйлөшкөндөрүн төкпөй чачпай айтып берип, муну уккан аким ачуусуна муунуп, сызгырылта сөгүнүп алды. Ойниң, бизди аябай жаман адамдар мафия дедиби, Ооба, карап тур. Мен ага мафияны көрсөтпөсөм элеби, моюнун толгоп турам. Бизден жашырган тоодо малы бар бекен. Ооба, аларды жанагы аялдын баласына бактырып жүрүптүр. Түшүнүктүү, бул иттин куулугун карабайсыңбы? Жоголуп кетсе биз аны эч качан тоодон издемек эмеспиз да. Карап тур, колго түшсүн анан. Эртең жанагы аялды тоого алып барып келмей болду дебедимби? Ошондо кармаш керек. Туура айтасың. Эртең ошол тоосуна жеткирбей кармап бетине күнөөсүн коебуз. Мындай чыккынчылыкты эч качан кечирбейм. Акбардын жашырган иштерин ашкерелеш үчүн болбогон бир шылтоону ойлоп таап, аны жалгыз калтырып, эркин коюшуп, Толикке аңдытышып, өздөрү ошко кетимиш болуп мейманканага убактылуу жайгашкан достор муну укканда аябай теригишип, катуу ачууланышты. Өзгөчө акыл аз, күчү көп. Ошого жараша кызуу кандуу Бектур менен Кабыл Акбардын күнөөсүн далилдеп жүрбөй эле түнү менен барып, анын моюнун кайрып келмей да болушту. Минтип опурулган экөөнүн демин адатынча аким басты. Мейли, азыр экөөңөр Акбарды жайлап Чоң Чүй каналына салып жибергиле. Эртең дагы бир жеринен калкып чыгып, милиция териштирсе оңой эле билинип калабыз. Мен силерге ишти батылдатпай, таза жасаш керек деп канча айтам. Ошон үчүн аны ошол тоосунан кармап, күнөөсүн бетине коюп, өз ажалынан же кандайдыр бир кырсыктан өлгөндөй кылышыбыз керек. Эртең менен Толик таң атпай барып, үйдүн эшиги алдынан Акбарды күтүп туруп, чыкканында артынан аңдып, анын ар бир кыймылын шек алдырбай бизге билдирип турат. Качан гана алар шаардан чыккандарында артынан жөнөйбүз. Бир ээн жерге барганда аларды кармап, суракка алып, бүт сырын билгенден кийин гана өз ылайыктуу жазасын беребиз. Ошондо да бизден анын өлүмүн эч ким шек албагандай кылышыбыз абзел. Өздөрүн бул даражага байгер жашоого жеткирген акимдин ушул сактыгы, кылдаттыгы, акылдуулугу болсо, анан ага кимиси каршы болмок эле. Мындан улам демдерин басып, ачууларын ичтерине катып, Акбардын кылыгын улам эстеген сайын ызырынып отурганча, анын жазасын эртеңкиге коюшуп, зеригүүлөрүн өлтүрүшүп, мейманкананын ыңгайлуу ашканасына кирип көңүл ача башташты. Булардын башы, мээси, көзү болгон аким менен бейшен аз-маздан ууртап татып, эртеңки иштин ийгилиги үчүн мээлерин тумандатпай таза сакташса, кара күчтөрүнө ишенип, бирөөнүн буйруган айдактоосу менен иш бүтүрүп, минтип анча көп ойлонбогондору жалпынын максаты үчүн пайда алып келе турган Берке Кабыл менен Бектурдун Борке менен Толикке жылдыздары келишип, оттуу сууга эт бетинен кете баш салышып, эс акылдан тангыча сугарылышты. Эртеси таң атпай тапшырылган иш үчүн ойгонмок турмак ичкиликтин адамдын акыл эсин адаштырган туманында өзүн жоготкон, жан чылган денеси жансыздай сулк жаткан Толикти бутунан сүйрөп тургузган аким аны ар илеге сала эптеп баш оору менен көңүл жипкирүүдөн ысык шорпо ууртатып, арак берип, баш жаздырып жатып айыктырып, Акбарды аңдый турган ордуна жакындатып келип таштады. Көп өтпөй ал Акбардын үйдөн чыгып кичи районду карай жөнөгөнүн айтып,
Андан кийинки чалуусунда ал жерден алиги аялды салып, негедир кайра үйгө келип чуркап кирип кетип, бат эле чыгып, шаар ичи аркылуу Бишкек Ош жолунун боюндагы унаа токтоткучтан жөнөкөй машинасын жол тандабаска алмаштырганын билдиргенде аким кыйкырып жиберди. Арам десе, баягы күнкү биз шекшип издеген джип ошонуку эле турбайбы? Көрсө жолдун боюнда эле катылып жатыптыр да. Кайсы баягы унаа токтоткучтан кабыл көрүп келип, Акбар бир катындыкы болчу деп кутулган. Биз кийин таппай калган жол тандабаспы? Карачы итти. Биздин эсебибизден чалкалап джип минип алып, анан артыбызга суу куюп жатканын күйүп-бышып жиберди Бейшен. Кое тур. Муну Кабыл менен Бектурдун катуу колуна тапшырбасамбы? Кеттик. Тигил арактан өлчүдөй болгон немелерди сен салып артымдан айда. Мен жолдон тойликти алам. Жок, тойлик такси менен анын артынан бара берсин. Биз жакындасак Акбар бизди байкап калышы мүмкүн, деп баарын шаштырган аким жанына эч кимди салбастан машинесин атырылта айдап, Акбарды колдон чыгарып жибергенден коркуп, тигилерди күтпөстөн жөнөп калды. Мурунку угуттары бар, эми дагы жакшылап баш жазган соң кайра оолжуп мас боло түшүп, ан сайын эртерээк Акбарды кууп жетип, андай чыккынчыны жайлаш керек деген улам айтып опурулган Кабыл менен Бектурду, алардын шарданы менен зор тулкусун күүлөп делдектеп, ичкенде урушарга жоо таппай калар Боркени салып Бейшен да жолго чыкты. Ал экөө канчалык шашылышса да, Акбар андан бетер катуу айдаган окшойт. Жарым сааттан кийин тойлик чалып, Акбар сокулуктан нары бир топ өткөндөн кийин солго, тоо жакты карай бурулганын, өзү жол боюнда күтүп калганын айтып телефон чалды. Акбарды жоготуп жиберебизби деп аким коркуп жаны чыгып кете жаздап, унаа ылдамдыгын ого бетер катуулатып, телефон чалып Бейшенди шаштырды. Акбар бурулган бурулушка тез эле жетип, тойликти салып жогору карай жөнөгөнүндө начар жолдо алды жапыз машинасы баары бир эле чабалдыгын көргөзө баштады. Болбой эле салып уруп баратканында тоо жолдоруна ылайыкталган алда канча тың жол тандабас минген Бейшен арттан жете келип, мен бара берейин деп колу менен ишарат кылып озуп өтүп, өз чаңына өзү көмөлө көрүнбөй кетти. Анын ылдамдыгы катуу экенин көрүп, жай бараткан Акбарды кууп жетерине көзү жетип, акимдин көңүлү жайланды. Анан телефон чалып, эгер Акбарды кууп жетип кармап калышса, ага кол тийгизип, денесине так салбоону, зордук зомбулук көрсөтпөөнү, өзү арттан жетип барганча аркы беркини сүйүлөшүп кармап турууну Бейшенге буйрду. Жарым саатча жол жүргөндөн кийин аким жолдун терең сайды бойлой кеткен жеринде турган эки джип машинасын көрдү. Кайран Бейшен Акбардын алдына өтүп жолун тосо токтотуптур. Жете барып сай кырында бозала болуп чочугансып турган, досторунун чоң муштумдары тийип кеткендей түрү бар Акбарды, нарытада оргу баргы опурулуп бири-биринен өтө жолунган кызымтал Кабыл менен Бектурду, аларды тосмолоп жүргөн Бейшенди, буларды селее карап турган бейтааныш аялды, беритеде жол четиндеги чоң ташта үңүрөйүп отурган Боркени көрдү. Машинеден түшө берип түз эле Акбарды карай басып, анын жүзүнөн тигиле тиктеп токтоду аким. Акбар көзүн ала качпай экөө тиктеше түшүштү. Кайран, бизди билбей калат деп ойлодуң беле, деп кээкерлүү жылмайды аким. Кыңыр иш 40 жылда да билинет дейт. Уурдап жеген аш болбойт деген да жакшы сөз бар. Мен силердикин уурдаган жокмун. Өзүмдүн эмгеги менен мал топтогом. Ал эми тигил машина бул аялдын баласыныкы. Былжыраба, биз болбосок сен мындай машинага, жанагынча малга дагы жетмек эмессиң. Өмүр бою биздин артыбыздан жыргап жашап, эми көчүгүбүзгө суу куюп жатасың. Муну билсең чыккынчылык дейт. Каяктагы чыккынчылык? Мен силерди эч кимге саткан жокмун. Эгер мен чыккынчылык кылган болсом, силер азыр түрмөнүн түпкүрүндө отурмаксыңар. Мен жон гана өз жолум менен кетейин дегем. Өз жолуң менен кеткиң келсе, анда эмнеге бизден жашырып мүлк топтодуң? Уурдабасаң, оокаттарыңды бизден катмак эмессиң да, туурабы? Аким, муну менен акыйлашып отурбай берчи бизге. Кылгылыкты кылып коюп, мунун догурунуп жатканын кара, деди Кабыл. Аны Бектур коштой сүрөдү.
Ушунча жыл эркелеткенибиз жетишет. Уурусу күч болсо ээси доого жыгылат дейт. Мунун үнүн өчүрүп коюш бат эле. Силерди билем, кара күчүңөрдөн башка эч нерсеңер жок. Ыйман, мээрим, адамкерчилик дегенден кур жалаксыңар. Аны Кудайым силерге бербесе, мен эмне кыла алмак элем. Ошон үчүн мен силерден кечирим дагы сурабайм. Бир гана суранычым тетигил бала кездеги достугубуз үчүн мына бул аялды уулу менен бошотуп жибергиле. Алардын силерге эч зыяны тийген эмес, эми дагы тийбейт. Аларга зыяныңды тийгизген сенсиң. Өзүңдүн ишиңе аралаштырып, биздин сырларды бүт ачып берип, сен биздин сырларды билгендер эмне болоорун жакшы билесиң. Ошон үчүн бул аял менен анын баласынын өмүрүнүн үзүшүнө биринчиден өзүңкүнө өлүсүң. Кармабайсыңарбы? Эмне турасыңар? Деп капысынан аким кыйкырып жибергенде, обдулуп араң турган Кабыл менен Бектур атырыла качырып, муштум түйүп, кол шилтеп коргонмуш болгон Акбарды бири келиштирип туруп ичке өзөртө тепсе, экинчиси колун артына кайрып, даярдап алган жиби менен байлап жиберди. Астагыла, денесине так калтырбагыла, деди аким. Ишти так жана таза аткарышыбыз керек. Аким, деп баятадан буларды карап, сүйлөшкөндөрүнө көп түшүнө бербей турган маана капысынан кыйкырып жиберди. Менин бул жакка кеткенимди бүт бир туугандарым билишет. Мен же менин балам бирдеме болсо, алар сени оңдурушпайт. Баары бир түбүңө казып жетишет. Ошон үчүн сыйың менен балам экөөбүздү бошот. Мен силерди көргөн жокмун, силер мени көргөн жоксуңар. Эжекеси, сен биз менен эмес, Акбар менен кеткенсиң. Бир туугандарың биз жөндө эч нерсе билбейт. Силер жөндө билишпесе да Акбар аркылуу казып жетишет. Мен жана жолдо келатканда инилерим менен күйөө балдарыма чалып баардыгын айтып койгом. Ошон үчүн биз бирдеме болчу болсок, силер Бишкекке жетпей кармаласыңар. Муну укканда аким эки жакты каранып тайсалдай түштү. Бирок бейшен ортого аралашып, анын көңүлүн жайгарды. Аким, камсанабай эле кой. Булар эч жакка чалып биз тууралуу айтканга үлгүрүшкөн жок. Артынан катуу келатсак, бул катын тургай Акбар байкаган жок. Качан гана алдыларын торгонубузда гана телефонун кайсалап издеп араң таап чалмакчы болду. Бирок биз үлгүрткөн жокпуз. Эй, эжекеси, анда эмес угуп тур, деп аким кайрадан ишенимдүү түргө келе түшүп, сөзүнө кекер аралаштыра сүйлөй баштады. Меникилер силер дагы азыр кандай кылаарыбызды жакшылап угуп алгыла. Биз азыр силерди тоодогу кыштоого алып барабыз. Ал жердеги балаңды дагы этиеттеп, эч нерседен шек алдырбай алдап кармайбыз. Анан үчөөңөрдүн тең колу буттарыңарды таңып, үй ичине кадимкидей төшөк салып жаткырып, анан мешке жакшылап от жагып, ал чала күйүк чыкканда морусунан түтүн чыкпагандай кылып беките салабыз да, эшик терезелерди думбалап силерге думгуп өлгүчө күтүп турабыз. Анан түбөлүк уктап калганыңардан кийин колу буттарыңарды чечип кадимкидей кылып жаткырып коебуз. Бардык издерибизди тазалап, тигил жипти калтырып, ошту карай кете беребиз. Биз ал жактан 3 күндөн кийин келгиче силердин ис уруп өлгөн сөөгүңөрдү кимдир бирөөлөр же сенин туугандарың табышат. Ал эми Акбардын бизден башка жакындары жок. Өзү кураган малдан союп Куран окутсак окуттук, окутпасак жок. Жүзү кара, деп өзүнө келе түшкөн Акбар кыйкырып жиберди. Желмогуссуң сен, аким. Бирок сага дагы акыры Кудайдын соту жетет. Ошондо мунуң үчүн тозок отунда тирүүлөй күйөсүң. Буга ишенем мен. Эгер Кудай бар болсо, ал азыр биз тарапта. Сен досум, анын бейиши бар экенине ишенип, аны менен өзүңдү сооротуп, дүйнөңө бара бер. Мен дагы, бул жердеги досторуң дагы сага бейишти каалайбыз. Бирок досум, биз сенден айырмаланып, бул дүйнөнүн бейишине ишенебиз. Ишенген үчүн биз анда жашап жатабыз жана жашай бермекчибиз. Эгер тиги дүйнөдө бейиш менен тозок бар болсо, сен досторуңа чыккынчылык кылып, көзүбүзгө чөп салганың үчүн тозокко түшөсүң. Эгер тозокко түшсөм, ал жерден экөөбүз кезгерибизге ишенем. Ошондо менин аз күнөө кылып, аз кыйналганыма суктанасың. Бул кылгандарың үчүн өкүнөсүң. Былжыратпай алып кеткилечи, деп Акбардын сөзүн бөлө жолдошторуна кыйкырды аким. Өзүнүн машинасына салып бара бергиле. Биз азыр арттан жетебиз, Борке. Сен эмне үңкүйөсүң? Карма могул катынды.
Айланада болуп жатканга үңүрөйү карап, ала күү эс акылына салып, ага аралашып кете албай ыргылжың болуп отурган Борке ордунан оор копшоло берип туруп, артка кетенчиктеп, эки жака элеңдеп карап алган маанага эки аттап жакындай берип, кайра бир ойдон улам Акимге бурулуп, колдураган үндө суранды. Аким, берчи мага ушул катынды, 10-15 мүнөт өткө эле. Эмне кыласың муну? Былжырабай тезирээк кармап, колун толгоп машинага сал, кыжырлана кыйкырды Аким. Бул 4 жылдан бери катын көрө элек. Тим койчу Аким, бел суутуп алсын, деди окчун турган Толик ыржая жылмайып. Болбойт, деп кесе айтты Аким. Бел суут чубакты тапкан экенсиңер. Катындан көзүңөр катып баратса, мындан барганда Байтал базардан жаш кыз алып берем. Борке, бол өлжүрөбөй, катынды кармап машинага сал. Борке чоң-чоң аттап маананы качырып жөнөдү. Ал арты менен эшик төрдөй кетенчиктеп барып, жол четине сайгырына жеткенде өтө жакын келип калган Борке бурк этти. Качкын! Коркуп алактап, өзүн жоготкон маана ага суроолу көз жүгүртүп алып, чын эле качышы керек экени эм араң мээсине келгендей бурула бери ылдыйды карай секире бой таштап, буту тийген жерге токтой албай ылдыйышта дегдеңдеп барып, боюн араң кармап туруп калды. Бирок артынан эки чоң аттап жеткен Борке аны будалай кучактап, бооруна кыскан бойдон көтөрүп сайдын төмөнкү көмүскө жагын карайттап, буттап, секирип түшүп жөнөдү. Эй, Келесо, сен каяка? Мен сага эмне деп жатам? Деп ызырына кыйкырды Аким. Аким, жөн койчу, бир жыргап алсын, деди Толик. Айттым го, 4 жылдан бери аял көрө элек деп. Омей, бул чындап эле катынан көзү катып калган неме го? Тим койчу Аким аны, деди анын буйругу менен Акбардын жол тандабасына басып бараткан бейшен кайрыла берип. Кайран жигитти тиги катынга бир агытып алчы. Жайла, Борке, деп кыйкыра сүрмөлөштү Акбарды дегдеңдете алып бараткан Кабыл менен Бектур дагы жыргай каткырышып. Эй, Анги, алдагы катындын дересине так калтырба, деди айласыз бул кылыкка макул болгон Аким дагы жылмайып. Таза иште. Эй, силер барып тиги баланы алдап кармап бергиле. Биз тиги ишин бүтүргөндө арттан барып калабыз. Баарын так таза жасагыла, макулбу? Макул, деген бейшен Бектур Кабылдар Акбарды алып жүрүп кетишти. Аким саатын карай берип күтүп туруп калды. Карылуу колдор кабыргаларын катуу куушураак учактап, деми кыстыга түшсө да, зордукчуну бош колу менен туш келди чапкылап каршылык кылган маана сай этегине көмүскө далдоого жеткиче каргап, катуу кыйкырып барды. Оңбой кал, жакшылык көрбөй кал, сенин дагы менде энең бардыр. Борке сай таманына жеткенде маананы кумга кое калды. Бошонгонун да эңкейип колуна тийген ташты ала калган маана өзүн далдая карап турган Боркени чаап калмакчы болгондо ал шап колдон алып, токтоңуз, деди кандайдыр жумшак үндө. Ооба, менин дагы сиздей болгон энем бар. Ошон үчүн сизди куткарып калайын деп чечтим. Качыңыз, качтык. Кармашчы болсо, эми алар мени дагы соо коюшпайт. Я, деп маана уккан кулагына ишене албай туруп калды да, колунан булккан жигиттин жетегине кетти. Рахмат балам, өркөнүң өссүн, деп узай түшкөнүндө анын максатын түшүнгөн маана жаңы эле каргап жаткан аны эми кайра алкап жиберди. Мен булардын мындай коркунучтуу кишилер экенин билбей эле ээрчип келе бериптирмин. Жана сиздерди өлтүрөөрүн айтканда анан эсиме келип атпаймынбы? Менин дагы сиздей апам бар. Бир туугандарымдын баардыгы мени киши болбойт деп кечип жиберишкен. Бир гана апам менден үмүтүн үзбөй күтүп жүрөт. Мен ага жакшы бала болуп оңолом деп убада бергем. Бирок түрмөдөн чыккандан кийин жанагы Толикти ээрчип арак ичип жүрүп албадымбы? Мен бүгүнтөн калбай айылыма кетем. Бирок тигилердин дүрбүлүү мылтыгы бар экен. Сиз экөөбүздүн качып баратканыбызды көрүшсө, оңой эле атып ташташат. Ошон үчүн бул жерден болушунча алыс кетип, тоолордун арасына жакшылап жашынышыбыз керек. Тезирээк, деп сайдын чоң таштары менен мүрдүгө чуркап бараткандарында Борке өзүнүн чоо жайын азыраак айтып өттү эле маана тетресинче артка кетенчиктей берип кыйкырып жиберди. Балам, Баястаным алардын колуна түшкөнү калды. Бул мыкаачылар аны соо коюшпайт. Эми эмне кылам? Милицияга билдириш керек. Агантип. Балам дейсизби? А жанагы тоодогу бала сиздикиби?
деп жана кызуу кезинде муну ээлебеген, эми араң арактан соолуга баштаган Борке чоо жайды тагыраак түшүндү. Ооба, жана айтпадыбы түтүнгө думуктуруп өлтүрөбүз деп. Эми эмне кылам? Кайра барамбы? Жинди болбоңуз, деп Борке анын колунан силкип жиберди. Кайра барсаңыз, ошондо даана сизди дагы, сиздин балаңызды дагы өлтүрүшөт. Эгер экөөбүз качып кутулсак, алар коркуп уулуңузду өлтүрө албай калышат. Ошон үчүн бул жерден болушунча алыс кетип, тоолордун арасына жашынышыбыз керек. Чын эле сенин айтканың туура окшойт. Экөө сайдан кечип өтүп, наркы үздөгү терең жылгалардын бирине кирип, демдерин баскыча токтолуп калышты. Эми эмне кылабыз? Телефон болгондо деди айласы кеткен Маана. Телефон? Деп кыйкырып жиберди Борке. Менде телефон бар да. Я, телефонуң барбы? Бая эле айтпайсыңбы? Унутуп калыптырмын. Буга мен түрмөдө жүрүп көп көнбөй калыптырмын. Муну кечөө Аким алып берген. Деп ал чөнтөгүнөн телефонун алып чыгып Маанага сунду. Бул жерден тартат болду бекен? Деп ага үңүлө берген ал сүйүнүп кетти. Тартат экен, антенна чыкты. Эртерээк милицияга чалыңыз. Жок, милиция бияка жеткиче кеч болот. Сенде Акимдин номуру бар болду бекен? Деп Маана телефонду 1-2 жолу басып кайрадан сүйүндү. Бар экен. Ооба, бар. Кечөө өзү жаздырган. Эми ага чалабызбы? Чалам, чалганда дагы кандай чалам, деп аны бир басып кулагына такай кетти Маана. Бул учурда Аким кыйпычыктай тынчы кетип, бары, тигиниңди карачы, кечикти го, кечке рахаттанбай тезирээк бүтүрбөйбү, деп Толикти сай таманына жиберип жаткан болчу. Телефон чалынганда андагы Боркенин атын окуп, сөгүнүп берип алып, бирок андан угулган аялдын күтүүсүз үнүн угуп селее түштү. Аким, тааныдыңбы мени? Жана Кудай мен тарапта деп дардалаңдап аттың эле, көрсө ал биз тарапта экен. Азыр сыйың менен баламды бошоткону жөнөбөчү болсоң, же мага кандайдыр зыян кылгың келчү болсо, дароо эле милицияга чалам. Ансыз деле силердин кылган кылмыштарыңар жөнүндө акбардан баарын уккам. Ал же уулум бирдеме болчу болсо, өзүңө кошуп бүт мафияңды түрмөнүн түбүнө чиритем. Ошон үчүн тиги желдеттериңдин артынан жетип, балам менен Акбарга зыян келтирише элегдеринде аларды токтот. Экөөнүн башынан бир тал чач түшсө таарынба. Эмне үндөбөйсүң? Оозуңа сууртап алдың беле. Менин эмне дегенимди түшүндүңбү? Түшүндүм, деп акырын үн катты. Дале болсо бул аялга каршы бирдеме кыла аларына үмүттөнгөн Аким. Укпай жатам, деген Маананын өкүмүнү угулганда селт эте түшүп көтөрүңкү үн чыгарды Аким. Түшүндүм. Түшүнсөң, жарым сааттан кийин мени балам менен сүйлөштүрөсүң. Уктуңбу? Уктум. Бирок жарым саат аздык кылат. 1 саат бер. Мейли, 1 сааттан кийин баламдын үнүн укпасам өзүң өңкөр. Телефондон 2-3 гана санды терсем тагдырың терс жагына кетет. Анда эмесе тездеп кыймылда. Макул, мына жөнөдүм, деген Аким жол ортосунда турган бейшендин жол тандабасын карай чуркап, ордунан атырылта айдап жөнөгөнүндө жол боюнда эч нерсеге түшүнбөгөн Толик гана калды. Капчыга ичиндеги жол менен гана аты бар жер менен өлөр тирилерине карабай айдап тоодогу Акбардын кыштоосуна жеткенинде шериктери Акбар менен Баястандын колу буттарын байлап үйгө жаткырып, мешке отту чоң жагып өзүн күтүп отурушуптур. Жеткичекте эле 1 саатта кайра жанагы жерге үлгүрүп кайтып бара албастыгына көзү жеткен ал токтоору менен ач кыйкырыкты сала кыйкырып, жашоодон үмүт үзүп, акыркы мүнөттөрүн жашап жаткандарына ишене баштаган 2 туткунду машинеге салдырып, шериктерине эч нерсе түшүндүрбөстөн төмөндү карай кайра аңкилдеткен бойдон айдап жөнөдү. Эмне болуп кеткендерин сураган жолдошторуна кыжыры менен эч нерсе деп жооп бергиси келбеген ал жол боюнда калган өз машинесине бергенинде телефонун караса баятадан бери жок болуп жаткан бейтааныш антеннасы чыгып, өзүнө Маана берген 1 сааттын бүтөрүнө 5 гана мүнөт калыптыр. Токтоору менен дароо эле Баястанды желкеден алып, машинеден сүйрөп чыгарып, колун чие байлаган жипти кесип жиберип, Маанага чалынган телефонун анын көпкө байланганынан улам карышкан колуна карматып, кулагына такай салды. Алло,
деген жалгыз сөздөн апасын тааныган Баястан эркей үн катты. Апа, бул мен Баястанмын. Балам, каралдым. Жакшы элесиңби? Сени эч нерсе кылышкан жокпу? Уруп сабашкан жокпу? Жок апа, колу бутумду байлашкан болчу. Бошотушту. Өзүңүз кандайсыз апа? Мен сизди сагындым апа. Сиз бар, мен бактылуу экенмин апа, деп телефондон болсо дагы энесинин ысык мээримин сезип, эбедине эзилген Баястан болуктоп, өзүн өзү ээ боло албай ыйлап жиберди. Каралдым, как жүрөгүм, садага кетейиним. Апаң сен үчүн отко чокко түшөт, жаның курмандыкка чалат. Жанагылар сенин башыңдан бир эле тал чач түшүрүшсө, жөн эле түрмөнүн түбүнө чириттирем. Берчи ага телефонду. Баястан бурула берип, бул сүйлөшүүнү угуп, эненин балага, баланын энеге болгон сүйүүсүнө, ысык мээримине күбө болуп, суктанып, андай жакшылык өзүнө буйрулбаганына эми чындап ичи күйүп, томолой жетимдик, таштандылык тагдырына дагы да каргыш айтып турган, эгер бул балачылап ата тарбиясы менен эне мээримине сугарылса, азыркы өзүн өзү жектегениндей жаман адам болуп чыкпастыгын боолгулугун Акимдин көзүнө көзү кабылыша түштү. Таш жүрөк, катаал мүнөз, бир тууганын өлтүрсө да чым этип койбос кишинин көз карашы бул жолу жаш баланын баюу таза каректеринен жалтанып, көзүн ала качып, шарт бурулуп, тез басып машинага жетип, жогору карап турган аны тар жерден чимирилте буруп, атырылта айдаган бойдон төмөндү карай катуу кетти. Артынан анын шериктештери көздөрү менен ата тиктешип, жогортодон айдап түшүп келишкен Акбардын жибин бошотушуп, башчысынын машинесине отурушуп, анын аркасынан аргасыз ээрчи жолдоруна түшүштү. Апа, алар кетишти, арттарын карабай качышты, деп сүйүнүчтүү түрдө кыйкырып жиберди Баястан. Дале болсо колу таңылуу Акбар басып келип, эңкейе берип, Баястандын ийинине ээлин коюп, телефонго оозун такап, ички ыраазылыгын төгүлтө каргылдуу үнү менен барылдады. Рахмат, Маан эже, сизге чексиз ыраазымын. Бар болуңуз. Сиз чыныгы баатыр эне экенсиз. Сиздин алдыңызга таазим этем. Биринчи китептин соңу.